Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Буга чейин Азия Миксти Москвада кыргыздардын эң чоң дүкөнү деп тартып көргөзгөнмүн, туугандар. Кечээ күнкү видеодо 5000 сом соода кылгандарга 1000 рубльдик, 1500 рубльдик футболкаларды кошуп бекер беришкен. Ал футболкалар бир күн дегенде таламай болуп алып кетишиптир. Кийин келгендерге носкилер, башка башка нерселер кошуп берип атыптыр. Алла ыраазы болгон болсун. Кудай кааласа, мунусунда жазгы могу брендовый футболкаларды 50 пайыздык арзандатуу уже старт берилди, 10дон 10го чейин иштейт. Не только бул жерде жигиттердин, мындай эркектердин кийимдери бар, эже карындаштардын кийимдери аябай көп, туугандар. Буга чейин көргөзгөнмүн, азыр да болсо ар бирине ценаларга чейин, расцветка, размерлерге чейин айтып көргөзүп беребиз. Могу Новый Черемушкинан алтынчы выходунан чыккандан кийин, туугандар, бир 50 секундтук жол. Бул метродо Талас чайханасы бар, Ала Арча чайханасы бар, дагы эмнелер бар, көп нерселер бар, туугандар. Бул жакта дагы 10дон 10го чейин иштейт. Келип кийинип кетиңиздер. Максималдуу түрдө группадан группага таратып койсоңуздар, аябай жакшы болот. Могу күз келип калды, той томолоктор башталды. Жигиттер могу классический макастарды, башка башка той көйнөктөрдү алып кетип атыптыр. Лайк басып коюңуздар, комментарий жазып коюңуздар. Мына метродон чыгып эле мындайынан бастык. Мына, туугандар, улица Гарибальди, 23, корпус 2, Азия Микс могул жерден көрүнүп турат. Мына ушул жерден экинчи этажга көтөрүп чыгабыз. Ала Арча чайканасы могул жерде. Кирип чай ичкенче кийинип кетиңиздер. Кыргыз дүкөн бар могул жерде, өзүбүздүн продукциялар бар. Жүрүңүздөр. Экинчи этажга көтөрүлүп, солго кайрылганда Азия Микс көрүнүп турат. Ассалому алейкум, Назар. Жакшы, шүгүр. Иштер болуп атабы? Мекендештер келип атабы? Акырындан келишип атат. Особенно акциядан кийин 203 футболка чыгарды элек. 2-3 күндө эле талап кетти баарын. Жетпей калган туугандарыбыздарга носки берип, башка акцияларынан берип, ыраазы кылып кетирдик. Нааразычылык жок? Жок, ага аракет кылып, жакшы аракет кылып, ыраазы кылып кетирдик. Буга чейинки тартып жүргөн магазиндердин ичинен эң чоңу, 300 канча квадрат метр эле полный? 312 квадрат метр чыгат. Өтө чоң. Мына мурдакы видеолорду көрбөгөндөр, биринчи жолу көрүп аткандар болгон болсо, баштан молорду тааныштырып кетелик. Баалары боюнча каяктыкы? Баалары боюнча оригинал Дубай кулжак. Баалары баарыныкы эле 1500, 1500дөн баары. Женский, мужской оригинал баары бар. Канча күн кармайт экен жит? Бир күн. 100% бир күн кармайт. Эртең сепсеңиз кечке чейин жүрөт. Ооба. Зонтиктер дагы бир көргөзүп коелукпу? Зонтиктер көрсөтүп коеюн, кирип эле, эринбей. Өтө жакшы. Болот, автомат функциясы менен сразу ачылат. Кайра бассаңыз жабылат. Өтө удобный колдонгону. Баасы болсо 1000 рубльдан 1500 рубльга чейин. Ушундай эле көрсөтө кетейин. БГРден сакалаган өтө жакшы сапатта оригиналда келген бизге. Баалары болсо орто баасы 1500, 2500га чейин. Ушундай эле карай кетиңиздер. Портмоне, кошелектер бар. 1000 рубльдан 2100 рубльга чейин. Жанында эле болсо Dyson фендер бар, обычный фендер бар. Обычный фендер 1800дөн башталат. Dyson фен болсо 4500. Бул жакта болсо Миго менен иштешебиз биз. Оригинал прямая поставка бизде. Гарантия бар, эч кыжаалат болбоңуздар. Коркпой келип соода кылып кете бериңиздер. Кошелектордун баалары канчадан азыр? Баалары болсо 990дон 2100 рубльга чейин. Документтерге өтө ыңгайлуу, акчаларга да өтө ыңгайлуу. Жакшы. Ремендер. Болот, мына кайжыктар бар, өтө прочный. 300 рубльдан болгону 1200 рубльга чейин. Могулар, например, настоящий кожа. Ушундай эле бизде чемодандар келген, кичинекей 2000, 3000, 4000ге чейин. Кайсысына сөз жок. Жанында болсо барсеткалар, барсеткалар 990 рубльдан баштап 1990 рубльга чейин. Кайсысынасын көрсөңүздөр болот, өтө ыңгайлуу. Карай кетиңиздер. Эч коркпой, келип суу алып кете бериңиздер. Башынан баштап айтып түшүндүрүп кетелик эми. Макул, макул. Уже 1-2 күндөн кийин уже күз дагы башталат экен, кудай кааласа. Уже акыркы күн экен бүгүн. Акыркы күндөр ушуларчы. Уже мындан ары күз келди деп койсок болот официально. Ошо, урматтуу мекендештер, кандаңыздар күзгө. Бул жактан баштайлы анда. Джинсовкалар бар, өтө сонун. Кааласаңыздар мына бежевый, черный, синий, голубой баардык түстө бар. Кааласаңыз. Однотонный бар, кааласаңыздар, The North Face'тен, The North Face брендтен жакшы жакшы качестводо джинсовкалар бар. Ылдыйда болсо ветровкалар, толстовкалар деген балалар болсо 2100дөн, джинсовканыкы 2000, 2800 рубль. Ылдыйында болсо мына спортивкалар бар, жөн гана үстү булар. Булардын баасы болсо, атайын кетейин эле, 1600 рубльдан башталат, 1600дөн 1800гө чейин. Сол тарапта болсо байкаңыздар, кандай однотонный, асты болсо манжет, өтө качественный турецкий шымдар келген. Бренд болсо Босс, өтө удобный. Айлыкча көп бизге таксист мекендештерибиздер келет, өтө удобный шымдарын алып кетишет. Бул жакта караңыздар, Лакостеден, Лакосте брендтен өтө сонун качестводо шымдар келген. Ушундай эле жашыл расцветкада келген, көрүңүздөр. Бул жакта болсо Найктын, Найк деген брендтин шымдары келген, өтө качественный. Баасы болсо 2200дөн, Пекин фабричный. Жанында болсо мына караңыздарчы, холодок, асты прямой, мына тердетпейт, өтө качественный шымдар келген. Булар болсо, мунун баасын карай кетейли, 1550 рубль. Материал болсо холодок. Ошонун эле жанынан мына ХБ көрсөңүздөр болот. Асты деле манжет жок, мына топчу менен чечип койсоңуздар деле болот, өтө удобный. Бренд болсо Адидастан. Баасы болсо 2200дөн булар деле. Мына могу жаңы шымдар келген, асты прямой, ушундай эле холодок, чоюлат, өтө удобный. Расцветкалардан жашыл бар, ушундай эле кара түстө келген, ушундай эле серый да, эң акыркысы бежевый да. Размерлер баары бар, келип алып кетиңиздер. Баасы болсо 1550дөн. Ушундай эле мына ХБдан Найк бар. Найктын ар кайсы түстөрү: серый, кара, полоскасы менен, полоскасы жок. Баалары болсо 2100дөн. Ушундай эле Пуманын любительдери үчүн мына Пуманын шымдары келген. Айтып кеткендей, Найктын мына өзгөчө форматта, өзгөчө фасондо келген. Асты манжет, однотонный деп койсок деле болот, өтө качественный. Баалары болсо булар 2100дөн. Жана Лакостан көрсөтүп кетти элем, ошонун эле бежевый цветте, байкасаңыздар болот. Качество өтө сонун, чөнтөктөрү деле өтө удобный. Эми бул жактан көрсөтө кетейин. Футболкалар. Футболкаларга келдик. Футболкалардын баасы болсо 750дөн 1650 рубльга чейин сатылат өзү. Бирок атайын биздин мекендештерибиз үчүн 50% скидка алып койдук. Ийит бекер деп койсок болот. Жөн ийит бекерге алып кетиңиздер. Мына размерлери баары бар. Ойлобоңуздар, остатокто калып распродажа кылып атат жок деп. Размерлери бар. Андай эмес, размери баары бар. МКдан баштап, СКдан баштап 4XКга чейин 100% мен силерге тагып берем өзүм келип. Байкасаңыздар болот, мына качествосын да байкай кетиңиздер. Өтө сонун. Геп деген брендти билесиздер. Азыр трендте деп койсом болот. Ушундай эле ар кайсы түстө бар мына. Ушундай эле кара түстө, ак түстө, ушундай эле ылдыйында мына спортивкалар бар, капюшон менен. Баасы 1600дөн, ар кайсы түстө. Өйдөсүндө болсо мына караңыздарчы, джинсовкалар. Джинсовкалар өтө сонун качестводо. Булардын деле баасы 2800дөн. Эжекелер, эже байкелер, айтып коеюн, күз келди, кымбаттады деп андай нерсе жок бизде. Кандай баада болсо, ошондой эле баада сатабыз. Эч кызаат болбой келип алып кете бериңиздер. Сен өзүң ушул жерде болосуң. Өзүм ушул жерде болуп, өзүм силерге фасондорду карап, полный кийинтирип берем. Ушундай эле айта кетейин, карабайсыздар, кандай түстө келген шымдар, мына турецкий, асты манжет. Ушундайлар эле бар, көрсөтө кетем, без манжет. Көп ага байкелер сурайт менен, без манжет барбы деп. Албетте бар, бизде баары бар. Баалары болсо 2100дөн. Мына ушундай эле Найктын жашылдары келген, кара түстө келген, серый түстө, полоскалар менен, ар кайсы фасондо бар. Кыжаалат болбой келип алып кете бериңиздер. Булардын баасы 1350дөн, эң кымбат болсо 2400 рубльдан сатылат. Ушундай эле мына серый түстө бар, серый көк деп койсок болот дагы. Жашыл түстө бар, мына көк түстө, ар кайсы түстө бар. Эми болсо мына келдик ошо. Эмеге? Бренд болсо мына Эмпорио Армани деп койсом болот. Асты агалардын сурагандай эле манжети жок, прямой. Качество болсо ХБ, турецкий качество. Баасы болсо булардыкы баасы 2100 рубль. Эми бул жакта карай кетиңиздер, футболкаларды карабайсыздарбы? Кандай түстө, кандай фасондо. Мына баасы болсо, могуну айтып кетейин, 1200 рубль. Могу мына 990 рубль. Экиге бөлүп коюңуздар, болду, ошо алып кете бериңиздер. 1200, 600 рубльга алып кетсеңиздер болот. 50% скидка. Ушундай эле мына кара түстө бар. Кандай түстө? Хаки деп койсок болот. Хаки. Жашыл деп койсок болот, мына серый. Ошол эле мына Геп, Гептин брендинен, өтө качественный. Ылдыйда мына футболкалар бар, оверсайз деп койсом болот. Ар кайсы түстөн, мына АКШтан деле келген, ар кайсы брендтен келген, качествону жөнүндө сөз жок. Кыжаалат болбой келе бериңиздер. Мына караңыздарчы, качествону жөнүндө караңыздар. Муну кийсеңиздер, денеңиздер салкын кармайт. Ушундай эле холодоктор деле бар, размерлери баары бар. Вообще кыжаалат болбой келе бериңиздер, көрсөңүздөр, байкасаңыздар болот. Ал эмесе футболкалардын үстүндө жакшы качестводо жөнүндө, пекин фабричный булар, байкасаңыздар болот. Бомберлер бар, баасы болсо жөн гана 1800дөн 2200 рубльга чейин. Ар кайсы түстө бар, байкасаңыздар болот: жашыл, кара, көк. Мына карасаңыздар, бул жакта болсо мына биздин бренд, ар кайсы брендден келген безрукавкаларыбыз бар, өтө качественный. Мына кааласаңыздар, мына капюшон менен бар, кааласаңыздар без капюшон. Ар кайсы фасондо безрукавкаларыбыз бар. Баасы болсо бул болгону 2200 рубль. Көрсөңүздөр болот, байкасаңыздар болот. Мына үстүн болсо айта кетейин, The North Face, The North Face менен Гептен, эки брендтен бизге бомберлер келген. Баасы болсо 2600 рубль. Качествону жөнүндө сөз жок. Ушундай эле мына Стонстон деген брендтен бизге спортивкалар келген, капюшон менен, өтө высший качестводо келген. Ар кайсы ак, көк, көк дегенде жашыл, күрөң түстө, анан кара түстө келген. Булардын баасы болсо 2200 рубль экен. Ал эми эң главныйга келдик. Карасаңыздар болот, двойка спортивкалар. Мына двойка спортивкаларын караңыздарчы, ар кайсысы. Мына көбүнчө однотонный сурашат мененчи. Асы болсо манжет, жакшы качестводо. Баасы болсо болгону 3250. Өтө серьезный экен, а? Көбүнчө агаларым сурайт ушул фасондочу. Агаларым, көп агаларым келет, ушундан көбүнчө тандап кетишет. Ушундай эле айта кетейин сиздерге, мына бул жерде двойка спортивкалар бар, көрсөңүздөр болот. Мына асты үстү мына болгону 2900 рубль. Ушундай эле могу мына качествосун байкаңыздар, өтө жумшак материалдан келген, пекин фабричный булар. Могу болсо 3500. Ал эмесе эң главный спортивкаларга келдик. The North Face, ушундай эле Boss, Adidas, Nike брендтерден келген. Баасы 5500. Качествосуна жөнүндө сөз жок, размерлери баары бар. Кыжаалат болбой келе бериңиздер. Ал эмесе улантабыз. Бул жактарда мына көрсөңүздөр болот, Adidas без лейбла, эч нерсеси жок, лишний нерсеси жок. Агаларыбыз үчүн үч вариантта бар, көрсөңүздөр болот. Ушундай эле двойка спортивкалар бар. Мына булар болсо 4500дөн, размерлери баары бар. Для любителей Найка деп коет, көрсөңүздөр болот. Булар деле асты үстү баары бааларын эч дагы бир жолу айта кетейин, өзгөрбөйт. Күз келеби, кыш келеби, кайра жай келеби, ошол эле баада калат. Кыжаалат болбоңуздар. Мына көп туугандарым сурайт, плащ, плащевка фасондо. Асты болсо мына манжети жок, прямой булардыкычы. Чын болсо кичинекей манжет бар, өтө качественный. Булардын баасы болсо 4500дөн. Ушундай эле мына ак цветте бар, Адидастан келген, өтө мындай необычный фасондо, необычный цветте келген. Келиңиздер, көрүңүздөр, кийип кетиңиздер. Качествосу менен сиздерге телефондон, камерадан айтып бере албайм. Андан көрө эримдей выходной күнү, эс алуу күнү келип тамаша кылып кетиңиздер. Ушундай эле плащтан мына Жордандан бар, артына 23 деген. Жордан билесиздер, 23-эмеде ойногон. Өтө качественный, высший качестводо келген, мындай эле байкасаңыздар болот. Анан көптөн келгендер сурайт, алды жабыгы барбы деп. Мен сиздерге көрсөтө кеткен 1600 рубльдан, ал жөнүндө үстү болчу. Ал эмесе булар асты үстү комплект деп койсом болот. Бул дегенде кичинекей манжет бар, ушунда деле манжет бар, байкасаңыздар болот. Так, ошондо булардын баасы 3100 рубльдан, 3100 рубльдан экен. Мына полный серый, көк жана кара фасондо келиптир. Ушундай эле мына плащевка Найктан, өтө простой. Обычный десеңиздер, мына ушундан алсаңыздар болот, кара түстө. Ал эми эң главный шымдарга келдик. Турецкий качествода, байкасаңыздар болот. Мына агаларыбыз үчүн без манжет, качество болсо, караңыздар, сөз жок, өзүңүздөр байкасаңыздар болот. Расцветкасы болсо көк, кара, ушундай эле мына бежевый расцветкада бар. Ал эмеси жаңы, кандай деп койсом болот, классический вариантта шымдар келген. Көбүнчө азыр тойлор башталды, күз келди, тойлор башталды дегендей, ошолорго камданып кетсеңиздер болот. Ушундай эле мына көк расцветкада бар. Азыр эң трендте жүргөн шымдардан көрсөтө кетейин мен сиздергечи. Кара расцветка, мына велвет качествода, материал болсо велвети могул. Айта кетейин, өтө жакшы качествода келди, фасон деле мощный. Бунун баасы болсо болгон 3800 рубль. Ал эмесе мына көрсөңүздөр болот, мына мен өзүм кийип жүрүм жумушка, өтө ыңгайлуу экен, эч алдабайм, эч мына ойлобоңуздар, өзүм лично кийип жүрүм. Булар болсо 3500 рубльдан, эки түстө келген: бирөө бежевый, экинчиси болсо коричневый. Мунунан көп элеби бул шымдан? Эч кызаат болмостон, размерлери баары бар, келип беймарал кийинип кете бериңиздер. Мага деле жакты, бирок могу жаңы келип туруш шымдар. Келди, ошол эле күнү уже размерлерин алып кетишти, бирок кыжаалат болбоңуздар. Бар. Мекендештерибизге размерин таап беребиз. Ооба. Ушундай эле караңыздарчы, кандай фасондо, кандай материалда классический шымдар келген. Булар болсо турецкий форматта, булар 2250 рубльдан. Мына серый, ак, синий, ушундай эле эң мына оптимальный цвет деп койсок болот, черный цвет. Ушундай эле көрсөтө кетейин. Эми болсо джинсы менен силерди тааныштыра кетейин. Кара цветтен боз, кааласаңыздар боз джинсылар болсо полный турецкий, Турциядан прямой келет бизге. Баасын эмнеге бизде башкалардан арзаныраак, эмнегеден бизге прямой поставка келет, эч кыжаалат болбой келип алып кете бериңиздер. Ар кайсы брендтер: Босс, Энясир, Зара деген брендтерден бизге келет. Кааласаңыздар черный, кааласаңыздар серый, ар кайсы түсү бар. Баалары болсо бул жөн гана 1350 рубльдан башталат, эң кымбаты болсо 2400 рубль. Дальше кеттик. Мына могул ряд, ушул ряд мен силерге көрсөтө кетейин. Мына кара бар, кара түстө бар, ошондой эле серый түстө бар, ушундай эле мына көк түстө бар, темный синий цвет деп койсок деле болот, анан ачык цвети бар. Булар баары прямой, фасон болсо прямой, баалары болсо 1350 рубльдан 2400 рубльга чейин. Жаш чоңураак бир агаларга дагы барбы, бир 45терге? Агаларга именно ушул фасон туура келет да, именно ушул фасон. Кыжаалат болбоңуздар, узун болуп калдыбы, эң главный бел жак түшсө, узун болуп калса, мына жакын жерде Панорама центр бар, ошол жактан кыскартып кетсеңиздер болот, кыргыз эже иштейт ал жакта деле. Ал эмесе бул жак уже фасон алмашты. Кандай фасон десеңиздер, банан деген фасон бар. Мына бул жагы мындай кетет, бошураак болуп туруп, бул деги узкий болуп калат. Булардын деле баасы ошондой эле, 1350 рубльдан башталып, 2400 рубльга чейин. Ар кайсы түсү бар: мына синий, кааласаңыздар кара, көк, ачык көк цветтерде, кайсы түстү кааласаңыздар, ошол түстө размерлер баары бар. Болбой келе бериңиздер. Негизи эле джинсылардын баалары канчадан канчага чейин? Негизи эле 1350 рубльдан 2400гө чейин. 2400гө чейин. Эң кымбаты 2400гө чейин. Башка жерден мындай баалардан таба албайсыздар. Кызаат болбой келе бериңиздер, урматтуу мекендештер. Айта кетейин, мына бизде ушундай эле кардиган бар. Көбү сурашат, кардиган барбы күзгү депчи. Бизде бар. Ар кайсы түстү бар. Мына кааласаңыздар кара, кааласаңыздар бордовый, синий, көрсөңүздөр болот. Айта кетейин, урматтуу туугандар, жанагы футболкаларга эле эмес скидка. Мына ботинктерге деле, мына көрсөңүздөр болот, мына ботинк деп коет, ботинктерге деле скидка бар. Булардын баасы, мен башында айткам, 800 рубльдан 1600 рубльга чейин деп. Алар болсо обычный футболка 800 рубльдан 1200гө чейин, а могулар болсо мына 1200дөн ботинктер 1600 рубльга чейин башталат. Буларга деле 50% скидкабыз бар. Кыжаалат болбой келе бериңиздер. Мына кааласаңыздар жашыл түстө бар ботинктер. Булардын баасы 1600, бирок 50% скидка менен канча болуп калат? Туура, 800 рубль болуп калат. Ушундай эле кааласаңыздар асты манжет, бирок кандай эле воротниги жок. Воротник жок, өтө мындай качество вообще мощный, космос деп койсом болот. Азыр көбүнесе ушуга окшогон футболкалар кийип калды. Ооба, эми азыр булар модада да, трендте деп койсом болот. Трендте. Кийинип. более скидка кылып койдук буларга атайын. Ушундай эле мына көрсөңүздөр болот, ак, көк түстө бар. Могу болсом, карабайсыздар, кандай мощный отурат. Ушундай эле жана классический шымдарды көрсөттүм го, ошолор менен, мына ботинктер менен кийип келсеңиздер болот. Эң главный, келиңиздер. Өзүм, менин атым Назар, өзүм менен сиздерди кийинтирип, жакшынакай кылып кетирем. Бул жакты байкасаңыздар болот, мына водолазкалар бар. Водолазкалар болсо заказ менен бар, заказы жок бар. Мына хаки цветте, бордовый, черный, зеленый цветте, ар кайсы түстө бар. Булардын баасы болсо 1500дөн 1700 рубльга чейин. Ушундай эле мына карабайсыздар, ушундай эле ботинктер бар. Мына классический форматта, полуклассика формат деп койсом болот, уже с длинными рукавами деп койсом болот булардычы. Булардын баасы болсо болгону 2100 рубльдан. Качество булардын пекин, материал болсо өтө жагымдуу денеге. Келип көрүп кетсеңиздер болот. Ушундай эле ылдыйды көрсөтө кетейин. Мурунку видеодо айткам, мына көрсөңүздөр болот. Мындай парный водолазкалар көбү сурайт, мына бизде бар, келип көрүп кетсеңиздер болот. Булардын баасы болсо 1700 рубльдан. Ушундай эле сол тарапты көрсөтө кетейин мен сиздерге. Рубашкалар бар ар кайсысы, мына күрөң цветте, голубой цветте бар, серый цветте. Булардын баасы болсо полностью, мына бренд болсо Сарино, турецкий бар баары, эч кызык болмосо, качествого сөз жок. Полностью турецкий, көк, жашыл, ар кайсы түстө бар. Кааласаңыздар, ак түстө бар, мына кааласаңыздар, кара түстө бар. Баасы болсо болгону 2100 рубль, 2100 рубль. Эми мындай чөнтөккө жараштуу дегендей айтып кетсем болот. Ушундай эле могулардын, мына ботинктердин көк цвет, кара түстө келген. Ал эмесе азыркы трендте жүргөн водолазкалар менен тааныштыра кетейин. Полоскасын карасаңыздар болот, байкаңыздарчы, кандай качествода, кандай фасондо келген. Баасы болсо жөн гана 1700 рубль. Ушундай эле күзгү вариантта рубашкаларын тааныштыра кетейин. Качествосун байкаңыздар, жөн футболка кийип туруп, жеңил футболка, обычный футболка, ак футболка кийип туруп, үстүнө могуну кийип алсаңар, өтө жакшы жарашат. Астына джинсы кийсеңиздер, вообще красавчик болуп каласыздар, бир сөз мененчи. Ушундай эле мына могул цветте бар. Болгону булардын баасы канча дейсиздер? 2300 рубль. Ар кайсысы бар. Мына хаки, көбүнчө хаки цветте сурайт, бар, мына баары бар, анан кара түстө бар. Ал эмесе толстовки с воротником деп коет, ар кайсы түстө бар, ар кайсы брендтен, полуклассика деп койсом болот. Мына кара расцветкада деле бар. Баасы болсо жөн гана 1600 рубль, 1600 рубль. Ал эмесе бул жакта карай кетиңиздер, кандай фасондо водолазкалар келди. Толстовка деп койсом болот, уже без воротника да буларчы. Кара түстө, мына Кыргызстандын тоолору деп койсом болот, The North Face брендтен. Ушундай эле мына однотонный бар, өтө тоже трендте жүргөн. Мына жашыл, күрөң цветтерде бар. Булардын баасы болсо жөн гана 1900 рубльдан. Размерлери болсо L-дан 3XL чейин. Ушундай эле расцветкалар, мына акс бар, бежевый расцветка же оливковый деп койсок болот, голубой расцветкалар да бар, көрсөңүздөр болот, синий расцветкалар да бар. Эң акысы ошо Кыргызстан тоолору менен оливковый расцветкада бар, The North Face компаниясынан. Болгон баалары 1900 рубль. Ал эмесе эң главныйга келдик. Бул жака көңүл буруп коюңуздар. Эң жакшы качествода двойка спортивкаларыбыз бар. Жанында эле мына тройкалар бар, тройкалар. Көп мекендештерибиз сурайт. Материалы болсо жумшак, бренд болсо Лакосте, Nike, Adidas, Calvin Klein. Акчасын сурай кетпейсиздер менен, акчасын. Акчасы болсо болгон 4500 рубль. Комплектте үчөө бар. Жилетка, шым, водолазка. Мына караңыздар, кааласаңыздар Adidas, кааласаңыздар Лакостеден алыңыздар. Размерлери баары бар наличие. Кыжаалат болбой келе бериңиздер. Ал эмесе женский бөлмөбүзгө өтөлү. Байкай кетиңиздер. Мына обычный классика шымдарыбыз бар. Байкасаңыздар, бул жеңил. Асты манжет, өтө удобный. Булардын баасы болсо мына 1005 рубльдан, баардык размерлери бар, стандарт өзү, в основном стандарт болуп келет. Ушундай эле джинсылар бар. Джинсылар мына, байкасаңыздар болот, өтө качественный, тоже турецкий булар. Качествосунун жөнүндө сөз жок. Мына көк цветте бар, кааласаңыздар, ушундай эле кара цветте. Балалар болсо ушундай эле 1350 рубльдан башталат. Ушундай эле ылдыйда, караңыздарчы, кандай мындай материалы, денеге жагымдуу, приятный десек болот. Размерлери ушундай эле баары бар. Кыжаалат болбой келе бериңиздер. Баасы болсо жөн гана 1200 рубльдан экен. Ал эмесе эжелерибизге өтө алып көрсөтөйүн. Качественный, мындай үстүгө мындай кийип алганы күзгү убакта эже карындаштарыма көрсөңүздөр болот. Баасы болсо жөнүндө 3050 рубльдан. Качество жөнүндө сөз жок. Ушундай эле ар кайсы расцветкалары да бар, мына байкасаңыздар болот. Мына кааласаңыздар күрөң, кааласаңыздар кара, ак, бежевый, көк түстө десем болот, күрөң түстө. Мына могулар, карабайсыздар, могулар болсо 2850 рубльдан болгон баасы, байкасаңыздар болот. Ушундай эле айта кетейин, байкаңыздарчы, ар кайсы размерде, ар кайсы фасонда келген. Баасы болсо жөн гана 1500 рубль. Ушундай эле мына ар кайсы түстө бар, полосатый, однотонный кааласаңыздар, түшүп кетти. Мына кааласаңыздар жашыл түстө бар. Так. Мына булар, байкаңыздар, ар кайсы түстө келген, 1700 рубльдан. Негизи бул жакты эжекебиз менен тартат элек. Молодец, Назар, колдон келишинче көргөзүп берүүгө аракет кылып атат эжелер. Ошого бир эки кемчиликтер болсо, айып этпейсиздер. Алла ыраазы болсун. Караңыздар, жакшы сүйлөйт экенсиң деп, жакшы сүйлөйт экен деп комментарий жазышты. Молодец. Рахмат, рахмат, урматтуу мекендештер. Мына ушундай эле толстовкалар бар, мына алды ачык, с воротником. Баасы болсо жөн гана 1500 рубль. В основном өзү женский, айтып коеюн да кыскача, 1200 рубльдан, эң кымбат ошо көрсөткөнүм 3000 рубль. Ушундай эле асты спортивкаларыбыз бар, алар деле эң кымбаты 4500 рубль. Кыскача айтып кеткенде, кыжаалат болбой келе бериңиздер. Баасына жараштуу, качество болсо деле өзүңүздөр байкагандай өтө жакшы. Качествосун мен силерге айтып бере албайм, ошон үчүн өзүңүздөр келип кетсеңиздер, сиздерге да, бизге да жакшы болот. Колдон келишинче анда мындай көргөзүп коелук. Мына караңыздар, мындай токтотуп токтотуп көрүңүздөр. Мына ушундай кийимдер бар экен, эжелер, карындаштар. Балалардын 1800 рубльдан, ушул ряд 1800 рубльдан. Ушундай эле рубашкалар бар, мындай жеңил. Мына азыркы погодага үстүнө бир нерсе кийип алсаңыздар деле өтө жагымдуу болот. Мына. Байкасаңыздар болот. Караңыздар, мына ушундай көйнөктөр, мына ушундай кийимдер бар экен. Анан могу жынсаларга токтолуп айта кетсек. Айта кетейин, караңыздарчы, кандай качестводо, кандай түстө келген. Мына булардын баасы болсо болгону 1500 рубльдан 2850 рубльга чейин. Качествосу болсо, караңыздарчы, турецкий булар деле. Жынса мына полуклассика бизге только Турциядан келет. Баалары болсо ошо 1500дан 2850 рубльга чейин. Мына могуларчы, джинсылар өтө качественный келген. Здоровый эжелерге дагы барбы, Назар? Конечно, бар, конечно, бар. Кантип эле жок болсун, Азия Миксте баары бар. Мына. Ушундай эле мына байкасаңыздар болот, жеңил фасондо шымдар келген. Мына капталын эле байкабайсыздар, мына сеткада, өтө качественный. Кечиресиздер, баасын айта кетейин, баасы болгону 1500 рубль экен. Мына көрсөңүздөр болот, ветровкалар бар, спортивкалар бар, ар кайсы түстө келген. Баары болсо 1700 рубльдан башталат. Ушундай эле бизде безрукавкалар бар, безрукавкаларын көрсөңүздөр болот, өтө жакшы качестводо, ар кайсы түстө келген, кара, бежевый. Баалары болсо булардыкы 1700дөн 2250 рубльга чейин. Ушундай эле карасаңыздар болот, мына полуклассика, даже классика деп койсом болот. Көп эже карындаштарым сурайт, Инстаграмга деле мага сурап калат, женскийди киргизбейсиңер, көрсөткүлө деп. Пока что кыстап элекпиз, бирок тапсак эле. Ал жакты эле Азия Микс Вуман деп ачканбыз. Ал жакты эле бир кыз көрсөтүп, сиздерге ушуну көрсөтүп берет. Ушундай эле көрсөңүздөр болот. Мына, асты үстү спортивкалар бар, байкасаңыздар болот, өтө качественный. Баасы болсо 2300 рубль болгону, 2300 рубль. Ушундай эле мына бомберлер бар, женский бомберлер, байкасаңыздар болот, ар кайсы размерде, ар кайсы фасондо. Баасы болгону 2300 рубль. Ал эмесе бул жакты көрсөтө кетейин. Мына, обычный жөн гана асты шымдар көбүнчө сурашат, манжет менен бар. Булардын баасы болсо 1500 рубльдан, 1800 рубльдан. Ал эмесе мына келдик асты үстү спортивкаларга, ар кайсы түстө бар, байкасаңыздар болот. Качествосу пекин, пекин фабричный, жөн гана пекин фабричный, фабрикадан келет. Баасы болсо 3990 рубльдан, мына, көрсөңүздөр болот. Ушундай эле бул жакта классиканы айта кетейин, баасын айтпадым окшойт. Мына, пиджактар бар, анан асты үстү пиджактар бар. Пиджактын баасы болсо 1900 рубль, асты үстү комплект болсо баасы 3300 рубльдан экен. Ушундай эле мына көрсөңүздөр болот, күзгү сумочкалар менен көрсөңүздөр болот. Атайын комплект кылып коюп коюптур, а? Комплект эмес, мындай эжелерибиз келип, мындай издеп жүрбөсүн деп атайын чогултуп койдук. Пальтонун өзү 2850 рубльдан. Жакшы образ дагы тандап берет экен ана бул жерде, а кызды иштеген кыздар. Иштеген кыздар деле жардам берет, образдарды силерге тандап берет. Кызыгат келе бериңиздер, байкасаңыздар болот. Мына, ушундай эле жакшы фасондо. Баасы болсо 2000 рубль экен булар. Көрүп кетиңиздер. Размерлери болсо в основном стандарт булардыкы. Ал эмесе женский джинсовки деп койсом болот, 1800 рубльдан башталат. Мына, өтө качественный, ар кайсысы. Мына, кара түстө бар, көк түстө бар, байкасаңыздар болот. Баасы болсо 1700 рубль, 1800 рубль. Өзүнчө бир отдел экен бул жагы, а? Ооба, бул жак женский, бүт нерсе отдельно кылабыз, аралаштырбай. Өтө жакшы. Ал эмесе бут кийим бөлмөсүнө кирели. Ушундай эле бул жакта сумкалар бар, өтө качественный, ар кайсы брендтен, байкасаңыздар болот. Баалары болсо 1600 рубльдан 2500 рубльга чейин. Атайын эжелерге ар кайсы фасондо сумкалар алып койгонбуз. Булардын баасы болсо 1050 рубльдан башталат. Ар кайсы расцветка, ар кайсы түстө, ар кайсы брендтерден келген, особенно Зарадан деле, Гуччиден деле, Гуэстен деле келген, байкасаңыздар болот. Бул жак болсо бут кийим. Ушундай эле өтө жеңил, бирок күзгү варианттар бизде, в основном күзгү варианттар. Ар кайсы размерлери бар, жалпы келе бериңиздер. Баалары болсо мына 1100 рубльдан, 2100 рубльдан, 2300 рубльдан башталат. Ушундай эле көрсөңүздөр болот. Фасондорун жөн эле байкай кетиңиздер. Булардын качествосун мен камерадан силерге бере албайм, бирок силер келип кетсеңиздер болот. Мына, көргөзүп бергенге аракет. Фасонуна караңыздар, өтө жакшы качестводо келген. Ушундай эле пол классика, классика деп койсок болот. Жана эле көрсөтүп элем, женский жактачы асты үстү комплект полу классика костюм, классика костюм деп койсок, ошолорго мына бут кийим бар, көрсөңүздөр болот. Ар кайсы фасондо, ар кайсы размерлери бар, кыжаалат болбой келе бериңиздер. Ушундай эле сумкалардын ар түрдүү вариантта, ар кайсы фасондо келген. Ал эмесе айта кетейин, жана калса примерочный бизде отдельно, примерочный жазып койгонбуз, төрт бөлмө бар, көрүп кетиңиздер. Ичинде баары бар, бүт условия бар. Ал эмесе бул жакты айта кетейин, залга, мектепке, жумушка ар кайсы түрдүү рюкзактар, сумкалар бар. Жана калса айттым элем, жана эле бизде чемодандар бар, 2000, 3000, 4000 рубльдан. Ошондой эле ручной кладь деп койсом болот, мына, өтө удобный, өтө качественный келген. Баасы болсо булардыкы. 2990 рубльдан башталат. Ушундай эле рюкзактар бар, ар кайсы түстө, ар кайсы фасондо. Байкай кетиңиздер, ар кайсы цветтер: кара, көк, ар кайсы брендтеринен келген. Баалары болсо 1350 рубльдан 3000 рубльга чейин. Ал эмесе жаңылык: 2 күн мурун бизде поставка болду. Поставка бут кийимдердин поставкасы болду. Баштаганда биздин Азиамикс магазин ачылган, бул жактын жарымы эле бар эле. Ал эмесе караңыздарчы, кандай түстө, кандай видте кроссовкалар келди. Мына, Адидастан. Монун караңыздар, фасон өтө удобный, фасон өтө жакшы, бутка удобный болгон. 2000 рубльдан булар. Могулар, байкай кетиңиздер, Адидастан өтө качественный бут кийимдер келген, байкаңыздар. Ошондой эле Найктан деле келген. В основном бизде спранги эле. Ал эмес болсо ушул күндөн баштап Адидас, Найктардан эле 10 видтен бар ар бирөөнүн. Баалары болсо 2000ден 4000 рубльга чейин. Гекер кроссовкалар бар, 4500, 5500дөн турат. Ушундай эле мына полуклассикам деп койсом болот, Адидастар келген, өтө качественный, подошвасы деле жумшак. Фасонун эле караңыздар, мына, өтө удобный. Размерлери пока что баары бар. Караңыздарчы, мына, New Balance деп коет буларды, өтө качественный. New Balance'тен ар кайсы түстө келген, мына, байкай кетиңиздер. Баалары болсо болгону гана 2700 рубль, бул жакта болсо 3600 рубль. В основном биздин бут кийимдер өзү 1800 рубльдан 4500 рубльга чейин, эң кымбат 4800 рубль. Байкай кетиңиздер, мына, носкилер болсо 100 рубльдан. Майкалар бар, кара, серый, ак түстө, 400 рубльдан. Плавки болсо ар кайсы размерлери бар, ар кайсы фасондору бар, ар кайсы брендтеринен келген: Фила, Calvin Klein, Gucci. Баасы болсо жөн гана 250 рубль. Бул жакта болсо мына полуклассика. Жана эле мен силерге турецкий классический шымдарды көрсөткөм. Ушундай эле тойго көп туугандарыбыздар алып кетип атат Бишкекке. Бул жактан алып, Бишкекке алып кетишип атат, айта кетейин. Баалары болсо ушундай эле, булар 1800дөн башталып 3500 рубльга чейин. Булар Дагестандан чыгарылат, өтө качественный бут кийимдер, көрсөңүздөр болот. Размерлер болсо булардыкы 38ден 43кө чейин. Мына, көрсөңүздөр болот, күрөң түстө бар, кара түстө бар, подошвада ак түстө деле бар. Урматтуу туугандар, бир сөз менен айтканда, качествосуна сөз жок. Ушундай эле бул жакта баш кийимдерибиз бар. Баш кийимдерибиз болсо 300 рубльдан 500 рубльга чейин. Колдон келишинче бааларын айтып көргөздүк сиздерге, расцветкаларын айттык, толгон токой кийимдерди көргөздүк. Көргөзө албай калганыбыз ошончо болду. Футболкаларга жетишип калыңыздар, туугандар. Эже карындаштардын кийимдерин көрдүңүздөр, келип кийинип, чай ичип дегендей, өзүбүздүн кыргыздардыкы поддержка болсун. Башка жактан деле уже мына күзгүгө кийинип, кийим кылып жаткандырсыздар. Кудай кааласа, өзүбүздөн кийинелик, өзүбүзгө пайда болсун. Рахмат, келерки видеолорун көрүшкөнчө. Лайк басыңыздар, жакшы сөз жазыңыздар. Жакшылыктарда ушундай YouTube аркылуу көрүшүп тура берелик. Сак саламатта калыңыздар. Кирди чыкты болуп калса, бирөө жарым издегендер болуп калган болсо, Сүйүн аганын номерлерин ушул жерге коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет, туугандар. Издегендер болсо, мына, скриншот кылып калыңыздар анан.